Алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир туугандар, сиздер менен кайрадан Ал Жардам кайрымдуулук фонду. Биздин фонд ачылгандан баштап муктаж үй бүлөлөргө жардам колун сунуп келүүдө. Мындан бир жума мурун Каракол шаарынын тургуну Айгүл эжекебизге келип, видео кайрылуу тартып кеттик элек. Кайдыгер карабаган мусулман бир туугандардын жардамы менен биздин Сбербанк картабызга 26 000 сом, ал эми 50 сом капчыгыбызга 11 100 сом чогулду. Берген садакаңарды Алла Таалам кабыл кылып жана акыретте тоодой сооптор менен кайтарып берген болсун. Урматтуу мусулман бир туугандар, мына сиздердин жардамыңыздар менен биздин картабызга 35 100 сом чогулду. Ошону Айгүл эжекебизге берип коелу. Мына, сизге кайрымдуу инсандардын жардамы менен чогулган акча. Чоң рахмат ушул Ал Жардам фондуна кайрылган, дары дармегиме, жашоо шартым начар болгондугуна, ошол үчүн чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Берген акчаларын алдым, чоң рахмат. Дары дармегиме керектүүлөрүмө жаратат экен буюрса. Үйүмдө обогреватель, телевизорлорум жок эле, ошолорду алайын деп чечтим. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Ден соолукта болуп, ишиңерге ийгилик, баарыңыздар оорубаңыздар, ден соолукта болгула.